Ушу компанияга келгенде мына эмени ичтим, пантокрин деп. Мед с пантокрином. Мед с пантокрином, анан мумия с пантокрином. Пантокрин. Кальций азыр ичип атам пантокрином. Экөөнү чогуу эртең менен кечинде ичтим. Мындан бир капсула, анан мындан бир чайный ложкада эртең менен ач карын. Уже көнүмүш болуп калган. Балам деле, кызым деле: «Ата, дарыңызды ичпейсизби?» — деп, жылуу сууга чалып, ысык кабылдайт, муздакка деле жолдока. Ошентип ичтим полный. Ушул мен билбей эле жүргөм. Кийин элдер айтып атса да, мен ойлонуп көрсөм, мага да таасирин бериптир. Баягы айыгып калганда унутуп каласың да ооруган жериңди. Ошол сыяктуу мен ойлоп көрсөм, ошо белим ооруп калчу кээде, айттырбай элечи, сонун жүрүп эле, анан бир зык деп эле кармапчы, кыймылдап иштесең деле же машинага отурарда ушундай болуп калчу да. Ошондон кийин унуттум түптү. Ошо ойдон унутсам экен, жакшы. Азыр тарстап бийлеп жүрөм, сонун, эң жакшы. Ооба, азыр жана операция болгон эми, ичинен да жакшы деп, сваркалайт деп бир дарыны айтып атышат. Ошону эме ичейин деп. Мед с алоэ. Мен ошо ичейин деп. Ошо жакшы, муну бир курс лечение алып койсо, анан побочный жок да, муну коркпой эле ичсе болот. Ошо жакшы жери ушул экен. Өзүбүздүн дары, өзүбүздүн ашказаныбызга аябай кабыл алат, ден соолугубузга. Өзүбүздүн чөптөрдөн, өзүбүздүн балыбыз менен эң сонун, ичкиле.